компаниянын жетекчилери, сиздерден сураныч: биздин Могул айыл өкмөтүнүн Огон Тал айылына, элдерине, ошолорго 5-6 айылга, мына мисалы үчүн, теле берүүнү кубаттуулугун көтөрүп берсеңиздер. Биз 13, 14 эле каналдан көрөбүз. Башка жерлерде көп каналдар тартат экен, 50, 100гө жакын. Ушуну карап коюшуңарды биз ушу Арстан айыл өкмөтү атынан, Могул айыл өкмөтү атынан, Кызыл айыл өкмөтү атынан, ушу 15-20 айыл атынан ушуну бир караштырып койсоңуздар. Жалал Абад областынын Базар Коргон районунун Арсан Бап, Могол, Кызыл Өңкүр айыл аймактарында санариптик теле берүү каналдарынын санынын аздыгы боюнча келип түшкөн катын карап чыгып, төмөнкүлөрдү билдирет. Көрсөтүлгөн айыл аймактарына караштуу калктуу конуштарда социалдык пакеттеги 13 каналды гана республикалык радио релейлик станциясынын санариптик теле берүү аркылуу көрө ала тургандыгын маалымдайт. Калган каналдарынын тартпаган себеби жеке менчик санариптик теле берүү каналдарынын өткөргүчү орнотулган эмес. Ал эми Базар Коргон районунун башка айыл аймактарында санариптик теле берүүнүн радио релейлик станциясынын 6 2ден 2 социалдык пакетте жана 2 коммерциялык пакеттен көргөндүктөн 50дөй каналды көрүшөт.